Sokulukta 3 balasını satıp jibergen gelin karmaldı. Karganbek Samakovtun ulu deputat boldu. Kıtay Genprovat su saktagычынан Özbekistanga taza su jetkiret. Çıkarılışta uşul janağa başkalar bolot, salmatsız ba. Çüydün Sokuluk rayonunda 3 balasın satkan dep şektelgen 22 jaştagı ayal karmalıp sottun çeçimi menen kamak alındı. Bul turalı Çüy oblustuk İçki İştер başkarmalığı kabarladı. Malımat kalayık Sokuluk rayonunun turgunu murunkayalı baldarın görsötpöy jatkanın aytıp miliciyaga arız jazgan. Arızdın negizinde териштирүү иштери жүргүзүлүп 22 жаштагы аял 2021-2022 жана 2023 жылдары төрөлгөн балдарын сатканы аныкталган. Ал баланы 40 000 сомго, 6 айлык кызды 100 000 сомго баалаган. 2 жашар наристе канчага сатылганы жана энеге буга эмнеге түрткү болгону белгисиз. Милициянын маалыматында шектүү 3 баласын ар башка кишилерге берген. Учурда алардын жашаган жери аныкталып, тийиштүү тергөө иштери жүрүп жатат. Кылмыш жаза кодексинин 167-чи беренеси балдарды соодалоо боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө уланууда. Борбордук шайлоо комиссиясы 24 сентябрда жыйынга чогулуп, жогорку кеңешке депутат кылып Кубанычбек Самаковду каттады. Самаковго депутаттык күбөлүк жана төш белги тапшырылды. Бул тууралуу мекеменин сайтында жарыяланды. 20 сентябрда борбордук шайлоо комиссиясы Бишкектеги номер 26-чи Ленин бир мандаттуу округу боюнча жогорку кеңештин депутатын кайра шайлоонун жыйынтыгын чыгарып, 5279 добуш алган талапкер Кубанычбек Самаковду жеңүүчү деп тапкан. Округда биринчи жолу кайра шайлоо 2021 жылы шайланып келген Жаныбек Абиров депутаттык мандатын өз ыктыяры менен тапшыргандан кийин жарыяланган. Ал мандатын Бишкек шаарындагы кафелердин биринде мушташка катышып, күзөтчүнүн бирин сабап салгандан кийин тапшырган. Буга чейин аталган округдагы кайра шайлоо 28 майда өтүп, анда жеңишке жеткен Дамира Ниязалиева добуш сатып алууга айыпталып, жыйынтык жокко чыккан. Белгилей кетсек, Кубанычбек Самаков экс-депутат Карганбек Самаковдун уулу. Министрлер кабинети буудай жана буудай унун өлкөдөн ташып чыгарууга убактылуу тыюу салды. Бул тууралуу айыл чарба министрлиги кабарлап, чечим өлкөдөгү азык-түлүк коопсуздугу жана баалардын кескин өсүшүнө жол бербөө максатында кабыл алынганын билдирди. Белгилей кетсек, акыркы аптада Кыргызстанда импорттук ундун баасы кымбаттады. Монополияга каршы жөнгө салуу кызматы баанын өсүшү Казакстандан келген ундардын азайышы менен экенин билдирди. Ал эми министрлер кабинети калкты дүрбөлөңгө түшпөөгө чакырууда. Ал гана эмес, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев өзү социалдык тармактагы баракчасында ундун кымбатташы боюнча пикирлерге жооп берип, кымбатчылык боюнча айтып жаткан депутаттарга эскертүү берди. Ундун баасы көтөрүлүп кетти деп кайып кармаган депутаттарга айтарым, баа көтөрүлбөйт. Мамлекетте кошумча чаралар көрүлгөн. Туура, казактардын унунун баасы көтөрүлдү. Ал бизден көз каранды эмес жана элибизге эч кандай зыян алып келе албайт. Биринчи сорт ундун баасы 30 сом килограммы, бир кабын 1500 сом. Жакын арада мындан төмөндөшү мүмкүн. Себеби арзан баада камдап койгон буудайларыбыз кийинки түшүмгө чейин жетет. Өсүмдүк майы, кумшекер да жетиштүү. Баалар көтөрүлбөйт. Мамлекетибиздин азык-түлүк коопсуздугу камсыздалган. Ошондуктан жогорку кеңештин депутаттары Маматалиев, Икрамов, Тармазни, Сникерсни. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Кытайдын Синомаш холдинги Генпровад суу сактагычынан Өзбекстандын Фергана шаарына таза суу тарта турган долбоорун ишке ашырууну ниеттенип жатат. Бул тууралуу Фергана облустук акимчилигине таянып, Азаттык радиосунун өзбек кызматы жазды. Басылманын маалыматына ылайык, Синомаш менен баштапкы макулдашуулар жетишилген. Фергана облусунун акимчилиги маалымдагандай, облус башчысы Хайрулло Базаровтун Кытайга жасаган сапарында жалпы суммасы 1,137 миллиард долларлык 29 инвестициялык макулдашуулар менен соода келишимдерине кол коюлган. 2022 жылдын 17 ноябрында Жогорку Кеңештин депутаттары Өзбекстан менен чек араны ратификациялоо жана Генпровад суу сактагычын биргеликте башкаруу боюнча мыйзам долбоорун колдоп беришкен. Генпровад боюнча макулдашуу коомчулуктун бир топ бөлүгүндө нааразычылыктарды жараткан. 30га жакын активист саясат
саясатчы жана укук коргоочу аталган келишимге каршы чыгып, Кемпроватты коргоо комитетин түзүшкөн. 2022 жылдын октябрында милицияларды массалык башаламандык уюштурууга даярдык көргөн деген айып менен камак алган. Кармалгандардын баары ушул күнгө чейин күнөөлөрү жоктугун билдирип, аларга каршы иштер токулганын билдирип келишет. Учурда абакта 11 саясатчы активист кармалып турат. Садыр Жапаровдун басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев Кыргызстанда жогорку даражалуу чиновниктер менен байланышы бар экенин айтып, инвесторлордон акча упузалап, көп суммадагы акча талап кылган шектүү кармалганын билдирди. Бул тууралуу ал Facebook-тагы баракчасына жазып, бул маалымат президентке жетип, шектүү камакка алынганын жана тергөө иштери жүрүп жатканын кошумчалады. Президент Садыр Жапаров дагы бир жолу Кыргызстанда кол тийбестер жок экендигин эскертет. Өлкөдө кимде-ким инвесторлорду жогорку даражалуу байланыштары менен коркутуп, үркүтүп, алардын ишмердүүлүгүнө жолтоо болсо, инвесторлорду жеке кызык сыйлыгына пайдаланып, алардан мыйзамсыз акча каражатын талап кылса, дароо камалат. Султанбаев президент Садыр Жапаров улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттен, Ички иштер министрлигинен жана башка жеке булактардан маалымат алып турарын, чиновниктердин атын жамынып, инвесторлорду коркутуу акча талап кылуу менен алектенип жаткандар тууралуу дагы маалыматтар бар экенин айтты. Кармалган адамдын сүрөтүн жарыялап, бирок аты жөнү ким экенин, аны кайсы укук коргоо органы качан кармаганын тактаган жок. Социалдык тармактын колдонуучулары кармалган адам Төлөнбай Нурбаев экенин жазышууда. Анын Facebook дагы баракчаларында чет өлкөлүк бизнесмен инвесторлор менен жолугушууларды өткөргөндүгү боюнча бир топ маалыматтар чыккан. Нурбаев Төлөнбай Камал Динич. Мен мына ушул инвесторлорду тартып алып келип, ушул проектти баштап жатабыз. Инвесторлор менен жеке отуруп сүйлөшүп, тамактанып, аларга убадасын берип, мен кепилдик берем. Салгылы айланып кетейиндер, келгиле. Силер үчүн Кыргызстан ачык, бизде айкын, коррупция жок, бүт баары Кудай буйурса таптаза болот деп убедит эткен алгачкы президенттердин бири болду деп эсептейм. Кудайга шүгүр, эми дагы колдоо көрсөттүрсө, Алла Таалам колдосо, баардыгы Алладан. Кудайым буйруса, ушул долбоорду ишке ашырганга себепчилерден кылса биз өтө кубанмакбыз. Бизде мындай өзгөрүүлөр болуп атат бүгүнкү күндө. Мындай камоолор болуп атат, мындай тазалануулар болуп атат, мындай өнүгүүлөр болуп атат. Азыр совсем мурдагыдай эмес, азыр бөлөкчө жашоо, бөлөкчө саясат кетип атат. Ошондуктан ар тараптуу убедит этип аларды алып келиш өзү бир чоң бир жумуш болду биз үчүн. Аны жоон тери менен баягы кыргызча айтканда, бир макал менен айтканда, жыттаган билет гүл баркын деп коет. Биз ошону жыттап көрдүк да. Түркиялык белгилүү пластикалык хирург Микаил Сурер мурдагы күйөөсү тарабынан кулак мурду кесилген аялдан кабар алды. Дарыгер бычакталган аселдин келбетин калыбына келтирүү үчүн колунан келген бардык мүмкүнчүлүктөрдү колдонууну убадалаган. Динимизде да сүрөмүз эле түс алдык. Динде дагы аял киши аябай аялдар аябай биринчи орунда дейт. Аллах женнетте аны элем аяктан алсын. Аялдардын таманасына беш О жүздөн кадына иштеген нерсе каршы. Аялдарга зордук зомбулукка каршы. О жүздөн биздин Түркияда bizim üzerimize düşen ne varsa biz yapmaya hazırız. Türkiye'de kandaydır, kanday. Cezan gelip olsa, ne bursa var mı? Cezan gelip olsa. İnşallah elimizden geleni yapacağız. İnşallah kusur edilir bir şeydir. Ve inşallah eski haline getirmeye çalışacağız. Okulumuzdan gelgen vardık, cezamızı bireye. Sana murdak, peki kanday bursa o şol. Murdak, nesli getirmeye. Onun için буга чейин аялга бир нече оор жана кымбат операция жасоо талап кылынары айтылган. Эске салсак, 20-сентябрда Бишкектин чет жакасындагы селекция аймагында жашаган 36 жаштагы аял өз үйүндө бети башы бычакталып, кулак мурду кесилген. Бул кылмышка шектелип, анын 39 жаштагы мурдагы күйөөсү кармалып, тергөө абагына киргизилди. Жабырлануучунун апасы президент Садыр Жапаров менен УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиевке кайрылып, окуяга көңүл бурууну суранган. Күндүн кыскача кабарлары ушулар болду. Күнүңүз ийгиликтүү улансын.